Hello everyone, how are you doing? Today we will talk about our English course. Бүгүн биз силер менен англис тили курсу тууралуу сүйлөшөбүз. Менин аты жөнүм Болотова Назик, англис тили мугалими болом. Бүгүнкү күндө болсо мен көптөгөн 10 000ден ашуун адамдарды окуттум, англис тилин үйрөттүм. Алардын көпчүлүгү чет өлкөдө окуп, иштеп жаткан учурдугу. Андан сырткары окуучулар же болбосо англис тилинин мугалимдери да окушту. Эгер силер дагы англис тилин оңой жана бат үйрөнөм дегиңер келсе, анда бизде 6-жана 7-декабрь күндөрү бизде акция болуп атат. Баардык курстарга, индивидуальный курстарга, групповой курстардын баардыгына акция болуп атат. Эгер кимде ким жазыла турган болсо, бул жакта номер калтырам, ошол жака жазып байланышсаңыздар болот. Бизде ушул жылдын эң акыркы жаңы жылга карата ушундай чоң акция болду. Андыктан жетишсеңиздер болот. Кстати, сабактардын баардыгы түз эфир аркылуу өтөт. Кандай өтөт, булардын баардыгын дагы толук маалыматты ушул номерден алсаңыздар болот. Негизинен билесиздер, биздин курсубузда болсо биз именно сүйлөгөнгө внимание беребиз. Бул курста сиздер именно англис тилинде сүйлөгөндү үйрөнөсүздөр. Буга чейин ушундай көйгөй болгон болсо, мисалы үчүн, көпчүлүгү көптөгөн курстарга барат, бирок до сих пор англис тилинде сүйлөй албайт да. Билесиздер, бул ачуу чындык. Ооба, бизде именно кайсы уровень болбосун, баардык уровеньге жараша, өзүнө жараша сүйлөшүшүңүздөр керек болот. Бизде именно listening and speaking сабактарына өтө внимание берилет. Мына ошол сабактар боюнча сабактар көбүрөөк өтүлөт. Именно эгер сиздер сүйлөбөсөңүздөр, анда результат жок деп билебиз да. Мына ушул эле курсту сиздер эми жаңыртылган вариантын жакында көрөсүздөр. Азыр болсо прям эң сонун баалар менен, эң шикарный баалар менен жазылып алсаңыздар болот. Ал эми кийинки эле курсубуз, мына ушул курсту кайрадан жаңыдан иштеп, бизде уже башка баа менен жазылып каласыздар. Билесиздер, listening, speaking сабактарын алыш үчүн өтө кымбат турат жана именно мындай билимдерди алуу үчүн сиздер көп көп жыл убактыңыздарды коротушуңуздар керек. Ал эми бул курста болсо сиздердин баардыгын даяр кылып, сиздерге көрсөтүп, нолдон баштап. Андыктан 6-жана 7-декабрь күндөрү кимде ким англис тили курсуна жазылам дегендер болсо, акция баа менен ушул жака номерди калтырамын, жазып байланышсаңыздар болот же болбосо өзүңүздөрдүн номериңиздерди калтырыңыздар, менеджерлер байланышат. Андыктан баарыңыздарга ийгилик деп калам. Кстати, жаңы жылда уже жаңы ниет кылып, англис тилин кимде ким үйрөнөм деп жаткан болсо, сиздер үчүн сонун шанс деп ойлойм. Эгер ушул курска жазылып калсаңыздар, сиздер кийинки уже айларды сиздер ушул эле баа менен улап кетсеңиздер болот. Андыктан баарыңыздарга ийгилик деп калабыз жана келе жаткан жаңы жылыңыздар менен.